İbrahim Abdubaliyev Batken rayonunun Çegarada jaygashkan Üçtöbü aylında tuulgan. 1972 jılı Kırgız Mamlekettik Üniversitetinin Filologiya Fakültetine kabıl alınıp, ilimge bolgon kızıgusu başталган. İbrahim agay ilimi çörödө жүрүп, кыргыз тилин өнүктүрүү максатында окуу китептерди, 15'ten ашуун окуу куралдарды, сөздүктөрдү, котормолорду, жүздөгөн макалаларды жазган. Морфология боюнча лекциялар курсун жарыяладым 2003 жылы. Anan Jallabatta iştep jürüp 2008 jılı Nal kitepti Jogorku okul jaylardın stüdentlerine oku kitep atarı. Bunu ministerlik atayı bekitken şunu yazdım. Bunun ikinci basılışı kiyin 14 yıl çıktı. Bu loşanın ikinci basılışı. Hazır buzda da jolken daha üçüncü basılışını iştep atan. İbrahim agay algaç emgek жолун өзү окуган мектепте баштаган. Андан кийин Улуттук Илимдер Академиясында, Кыргыз Совет энциклопедиясынын Манас редакциясында, азыркы Ишеналы Арабаев атындагы университетте эмгектенген. 2004 жылы Жалабат Мамлекеттик Университетине чакырылып, институттун директору, факультеттин деканы, профессор болуп иштейт. Учурда Жалабат Мамлекеттик Университетинде эмгектенет. Мен азыр жарга каалоо деп бул ишке арнагандарымды окуп берейин. Жарга каалоо. Таң так сенин маңдайыңдан атса экен, күн биринчи нурун сага часса экен, жаз мыйзамы укук берген өмүрлөр гүлүн сенин жүрөгүңдөн ачса экен. Каарманыбыздын өмүр шериги Калбыбы Сариева философия илимдеринин доктору, акын. Жубайлар чыгармачылык жаатта бирин-бири колдоп турат. Калбыбы айымдын айтымында агай өтө ишмер, анын жумуштун майын чыгара аткарган сапатын баалайт. Аябай идеалдуу киши болгусу келет да. Эч бир жолдон кыйшык кыңыр баспай, түз салып койгон жолдон чыкпай, мектепте баягы коммунисттик тарбиялоонун заманынан кыңыр кылдык кеткиси келбейт. Өзүнчө оюна эмне келсе ошол гана беттеп эле жүрүп отурат. Анан бирок ишке иштемчил экенин билем да, эч тынбай иштейт. Каякта болсо ошо илимий иштердин артында. Ага турмуш мындай жашоо деле кызыкчылыгы деле жоктой. Жалаң эле ушу илимий эле иш болсо болду. Анан кийин ошону менен жашаганды жакшы көрөт. Илимпоздор 47 жылдан бери бирге түтүн булатып келет. Алар бир уул, бир кызды тарбиялап өстүрүп, учурда 6 неберелүү болушкан. Ибраим Абдубалиев мүнөзү өтө жөнөкөй, ак көңүл, неберелеринин тарбиясына өзгөчө маани берген адам дейт келини. Мектепте атам чыгармаларынан сүйүнүп кээде көтөрүп келип көрсөтүп калышат. Атабыз менен абдан сыймыктанабыз. Мен атамдын абдан мындай сабырына суктанам. Экөөңүздөр көп жашаңыздар, дайыма биздин алдыбызда, маңдайыбызда, төрүбүздө отуруңуздар. Сиздерди жакшы көрөбүз, сыймыктанабыз аябай. Айылда туулуп өсүп, жер иштетүүгө көнгөн агай борбордо жашаса да бош убагында багбанчылык, дыйканчылык менен алектенет. Бул жерде башкача болот. Себеби эртеден кеч эле 4-нчи катта отурсаң кызыгы да жок, анан киши кыйналып да. Бул жерде чыгып алып, бул жерде мына малиналар, алмалар, тиги буларды карайм. Ошентип иштейбиз. Анан ошондой кичине чарчап, анан кайра столго кирип отурганда жакшыраак болот. Анан столдо эле отуруп жазып, анда да чарчап кетесиң, анан сыртка чыгып кичине иштесең дагы жакшы. Өзү медиктер айтат го, активдүү эс алуу кыймыл менен болот дейт. Ибраим Абдубалиев филология илимдеринин доктору диссертациясын 2007 жылы коргогон. Жогорку окуу жайлар жана мектептер үчүн китептерди жазып, ардактуу эс алууга чыкканына карабай билим берип келе жатат. Ибраим Абдубалиев учурда 75 жашта. Айжамал Абдыкарова, Бекбол Бакыт уулу, Салам Медиа, Бишкек.